Атабыз. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, барча той мейманлары! Минекей, бүгүн Бекжап элатыбызда эл сыйлаган агамыздын бири, кала берсе, Айтбай агамыздын шаңырактарында бүгүн улуу той. Тойлар тойларга улашсын, косулуп отурган жаштарыбыз бактылуу болсун. Той элдин казинеси, муну берер бул бендеси. Жыйналган агайындын барчасы, тойларга айтабыз, куттуу болсун тойларың және болсун Айтбай агамыздын тойлары деп. Мархамат, тойларыбызды сазды сөйбетлерибиз менен баштандырып калабыз. Баракалла. Куттуу болсун, ушак жигит ау, кубанычты тойларыңыз орун арман тилек ау, ойларыңыз, тойларыңыз көз ичинде жарасады, бир жамыл карай бойларыңыз той каналда жарасады, нур жамыл карай бойларыңыз. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау, ахей. Қалғаныңда май қайнасын, құмбаныңда шай қайнасын, көріңде бөбектер ойнасын және болғай тойларыңыз. Көріңде бөбектер ойнасын және болсай тойларыңыз. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау, ахей. Тойханада бақымыз болып зиядай, авазар жанап дүнияда және болғай тойларыңыз. Авазар жанап дүнияда және болғай тойларыңыз. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау, ахей. Отан сөйлер таң менен, Алсай тара бары менен, Күмбірлеген сазы менен және болғай тойларыңыз. Күмбірлеген сазы менен және болғай тойларыңыз. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау, ахей. Ау, ахей, ау, ахей, ау, ау, ахей. Бүгін дүние бұрынғыдан өзгеше, нышанланып бір өзгеше, көзалықта, көзалыққа безеген. Бүгін біздің үйге мейман келеді, келеді, келеді. Бүгін біздің үйге мейман келеді. Көзалықты, көзалыққа безеген. Бүгін біздің үйге мейман келеді, келеді, келеді. Бүгін келеді. Келіп той меймандарымыз, шүкіраналарымыз келіп жатыр. Эй! Ахай! Қателігін қатесі, оғадан бұрынғыдан өтесі. Гүззалықта, гүззалыққа безеген. Бүгін біздің үйге мейман келеді, келеді, келеді. Апам суға жіберді тегермен су алғанды. Баракалла, Бақтияр ағаларымыз бергендердің аттарына баракалла. Толайым жұтқа салды. Қадірін құтқа салды. Қыздар көрді, сора салды. Кегерген су алған қыз. Қыздар көпті суға салды. Кегерген су алған қыз. Саламат болсын, тойларымыздың салтасы өтеді. Әрбір ойлақтарға. Баракалла, тойларымыз құтты болсын. Ахай! Келіп жатқан ағайын туысқандардың аттарына. Ey, және суға келесің бе? Жерімді білесің бе? Бір сүйдірсең, өлесің бе? Кегелден су алған қыз. Ey, бір сүйдірсең, өлесің бе? Кегелден су алған қыз. Yo'q, осыларды дейді. Қияметтен секіретіңден болсын деп жатыр, қареке. Саламат болсын, қареке. Йошла, йошла. Бір мәзге болсын. Ай, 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 ай. Орысшаларынан, қазақшасынан билейміз. Кел, қанекей. Ой, біздің ауыл, сұрасаң, сары алтындай ай, қай қағыспай сен тұрғандай ай. Тойларыңыз, Айтбай аға, құтты болсын ай. Өлең айтып кетейік осындайдай ай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай, айналайын, көзіңнен ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, жеңгелерім ай, осындайда ән салып деп жатқандар ай. Секірдеймін, құрдастар, секірдеймін ай. Осындайда көңілді көтердеймін ай. Осындайда көңілді көтермесек ай, ойлағаным, күлгенім бекер деймін ай. Күміс тұман ай, отта тұрған ай, айналайын, көзіңнен ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, құрдастарым ай, осындайда ән салып келіп жатқандар ай. Зухра болып келші менің қасыма, Тахир болып гүл қояйын шашыңа. Хәмде шырақ басына, Шын мұхаббетті жырлайын, жаным. Хәмде шырық басына, Шын мұхаббетті. Не деген назды жұптары екенбіз, бір нәзік сазым. Менің қиналымды ұмытпаңыз, жұптары екенбіз, бір нәзік сазым. Менің қиналымды ұмытпаңыз. Ойла мені аса, ұмытпаңыз. Менің қиналымды ұмытпаңыз. Саламат болсын. Және де біздің тойларымызда Қалибек ағамыздың шаңырақларының атларынан қосыларымыз және де давам етеміз. Баракалла, тойлар оң болсын. Тойларымыздың келіп жатырған меймандарымыздың құрметлері. Тойлар тойлар болсын. Жұлдыздарды санай, санай. Сәл бұрырақ бақырған екенбіз ғой, естімей қала ма деп. Ассалаумағалейкум. Балаларым бар. Аман есен бе? Тойлар тойлар болсын. Хау! Таңда шалған жұлдыз тұрса жымыңлап, мені шақырғандай бұл таңымлап. Теңіз жұлдызы бар, түскім келеді саған, асығамай назарым бар саған, үміт ау, қолымда гүл бар саған, үміт ау, қолымда гүл. Сайлаулы Ішінде мұдам жырлаған саздар. Мен сені сағынып, іздеуге қайттым. Барлығы жасықтың қосығын айттым. Жалғыз бар. Жазу сезонынан, ей, салқын күз келіп, Махаббат маусымсыз яры, төркіні қыс келіп. Қыздарға қосылып ау, жылуына келіп. Сенсіз мен тереңге ау, шынге жұлдыз бар. Қыздарға қосылып ау, жылуына келіп. Сенсіз мен тереңге ау, шынге жұлдыз бар. Осы тойларымыздан аман бара тұрған Жолмағамбет ағамыздың аттарынан «Жастығым, сен мені тастап барасың» атты қосыларымызды давам етеміз. Баракалла. Тойларымыздың аман болатын бүгінгі Жолмағамбет ағамыздың шаңырақтарында той оң болсын, бәрекелді. Muhabbet hakkında yavru ilacını. Жүріме сол менен yavru жүрек сынары. Ağlar o kendi yavru güller kırmalı. Жастығым, сен мені уақыт тастап барасың. Ağlar o kendi yavru güller kırmalı. Жастығым, сен мені yavru таслап барасың. Қосқандар арзуай, бүгін айдың ауыр Ағызып бара мінген кемемді. Жастығым, сен мені яуре тастап барасың. Ағызып бара мінген кемемді. Жастығым, сен мені яуре тастап барасың. Тойларымызда сәлем ағаларымыздың атларынан. Бұл жылдар көптеген яуре өткен тығын. Сен онан емес яуре өткен жылы. Қимашан досыңнан жүзіңді. Маңа ең соңғы рет яуре батқа барасың. Қимашан досыңнан жүзіңді. Маңа ең соңғы рет яуре батқа барасың. Жастығым, сен мені уақыт тастап барасың. Ey саламат достар, және бір мәрте тойлар оң болсын. Осы Бекжапқа келіп отырған ағайын туысқандар, құрбы құрдастар, яш үлкен ағаларымыз, ел сыйлаған ағаларымыз келіп жатыр, баракалла. Қарақалпақстан, Өзбекстанда белгілі шайыр ағамыз, әрі палуан ағамыз, біздің ұстазымыз Жаңабай ағамыз келіп жатыр. Саламат болсундар, калемдерине гүл битсин, тойлары оң болсун. Ушу биздин Жаңабай ағамыздың жазған қосқылардың Әмуім атлы қосқыларымызды және де давам етіп қаламыз. Барекелла, тойлары оң болсын. Жаңабай Баймұратов сөзі, Оразбек Әлиев намасы. Әмуім атлы қосқыларымызды осы Амудария жағалап жатқан қосқыларының. Чайқалады қара таллар жапырағы, Жатырқамас ана жердің топырағы. Көзім қимас әкем кезген сайларда, Мен ұлымның тыңдап берер өмірім. Көзім қимас әкем кезген сайларда, Мен ұлымның тыңдап берер өмірім. Жанымда мен ойлап Сен мен үшін бір өмірге керексің. Суларында жүзсің деймін еріксіз. Мен ұлымын, тыңдап менің әнімді. Саламат болсын. Тойларымызға қош келдіңіз. Ауылымыздың яшаған барша келіп жатқан меймандар. Сылдыр суын тарих беттің ашқанда, Ешбір жерде аспан жоқ аспанда. Бабаларың тілі менен басқанда, Ана аяғым шайқоның сағымы. Жанымда мен ойлап сен мен үшін бір өмірге керексің. Көңіл көтеріп шықсам ойға, Ақтылар қосыла ақыл ойыма. Нәзерім қылар өзге сайға, Армандар саған шірік өмірім. Нәзерім қылар өзге сайға, Армандар саған шірік өмірім. Мен ұлымнан тыңдап беріп өмірім. Не оншама Қашан енді? Бүгін мен қой бола берсін ауылымызда. Саламат болса, және де сол бүгінгі Құтбай ағамыздың, Жүзімбай апамыздың тойларына келіп жатырған ауылдар, сияшылбек ағалар, апаларымыздың құрметтеріне осыларымыз және де давам етеміз. Баракалла. Balışa balışa, kıyam balışa, yine balışa. Şu kız gelin omuza alma. Aşkına çuvasmadı, çuvasmadı. Çıkan kız gelin omuza alma. Kız gelin omuza alma. Қиырды. Алшыққа жарасаң, жуасың азы, жуасың азы. Шынар қыз келін ау, ұзақ алмай. Алшыққа жарасаң, жуасың азы, жуасың азы. Шынар қыз келін ау, ұзақ алмай. Жуан қыз келін ау, ұзақ алмай. Жуан қыз келін ау, ұзақ алмай. Иә. Рахмет, рахмет. Өзің киген көйлегің болсын. Тойда киген. Бүгін тойымыз. Дайындары шойын саяу жерім бар. Құшырайын сазды менің бар. Әрбір жапырағында маңдай терім бар. Келін достар, мархамат дастарханыма. Достар, шақырамын бүгін тойыма. Әрбір жапырағында маңдай терім бар. Келін достар, мархамат дастарханыма. Достар, шақырамын бүгін тойыма. Ассалаумағалейкум, ата. Ата, ассалаумағалейкум. Және де келіп жатқан барша тойханамызда меймандарымыздар барлығына лайық қосыламыз. Және де мархамат. Оразалы ағамыздың ата жоралардың құрметтеріне айтпай ағамызға. Сіздерді қолы Бикешің шамшырақ, шырақ сайқал, Ярсы жаннан шамшыраққа деп ойла. Қызметінде болып, әйткенен тойда, Аяғына басып, райым жеңге. Қызметінде болып, әйткенен тойда, Аяғына басып, райым жеңгежан. Қол бермей, сенбе, жеңгежан. Ойымды білмей, сенбе, жеңгежан. Және де барша меймандарымыз құрметтеріне қосыламыз. Және де мархамат. Құрметтілер боласына. Машалла, Айтмұрат ағамыздың матана мархабат. Аумин, аумин. Қойдыңыз ба? Мама! Bir bala жібер aşağı, bir bala. Bir bala кел, bir bala. Бала пәленше етіп жүр. Алишер. Нұржан, қаяққа? Тойлар қалай, жақсы ма? Келе қойыңыз тойлар. Екеуі адасып қалып жүріп берді. Менден ана кайтып бермей ақ. Мен беремін. Келгенде де беремін ғой. Ханамызға келіп, ата бабаларымыздан мирас болып келатырған салт дәстүріміз беташарымызға шақырамыз. Құрметті қонақларымызды, қонақжайда отырған дай жие бөлінлерімізді, құда құдағайларымызды, барша қоңсы қобаларымызды Айтбай ағамыздың шаңырағына, есіктің алдында әзіздер, мына беташарымыз басталайын деп атырыпты. Ата бабаларымыздан келатырған салт дәстүріміз бет ашарымыздан қалып қоймайық, ағайындар. Барша қонақлар. Келінлер таярлай берейік, азиздер. Мына қалың киімдерін үстілеріне кигізіп, мына курткілері болса, дубленкілері болса, соларды кидіріп, жақсылап қапталында тұратұғын ағайыннен бір келін, қоңсыдан бір келін болса, соларды таярлап, порядкілеп, келінлерімізді таярлап қоя берің, азиздер. Бірнеше минутлардан кейін беташарымыз басталады. Берірек келтіріп айтып бересің бе? Ол бола берсін әне. Бақтияр! Кел барма. Кел, кел. Marhamat, salamat bolsunlar, barakalla, toylar mübarek bolsun, toylar toylar bolasa bersin. Assalomu alaykum. Жақсыдан жиыстырып, алдымда кімдер баратыр, артымда кімдер келатыр деп, тырнақлап жинағанын қос-қослап шашып, елден, халықтан пәтия алып, екі жастың басын қосып, міне, елді жинап той беріп атқан екен. Тойлары құтты мүбәрек болсын, тойлар тойлар боласа берсін. Енді бір сағат болды маған басла басла деп атқанына, енді әсте-әсте басландыра берейік, мейманлардың да уақытын алмайық. Той иелері қайда? Айтбай аға, Жүзімгүл апа бар ма? Барша қонақларымыз, туған туысқандарымыз келіп болған болса, уақытты алмайық деп жатырмыз. Қарақалпақтың келі ғой топырағы, әрқашан той тамаша әтірапы. Қонақларға қолда барын жайып беріп, өздері қалғанын жеп отырады дейді. Міне, ертең той дегеннен бастап, мал союға келер қассап, қоңсы қобалар жұмысын тастап, жиналады тойханаға. Не қылдыңыз? Тойлар мүбәрек болсын. Сөзімнің басы бісміллә. Ал сөзімнің басы бісміллә. Мұсылман болса түбіңіз бісмілләсіз іс қылма дейді ата бабалар. Бісміллә деп сөз баслайын адамlar, құлақ салып тыңлан асылданалар, кітап өтірік сөйлемесе аға апалар, келіншектің жүзі міне бүгін ашылар. Бүгін бәрекелді, Жүзімгүл апамыз шашу шашуда, ал Жүзімгүл апамыз шашу шашуда, дариядай кеулі тасуда. Айтбай ағамыз бүгін келін түсірді деген соң, келіп тұрман келіншек Нөкіс деген шәһәрден бетіңізді ашуға. Ал енді қалайық, қалайық, азғантай тынышланайық. Қауырласпай, шуласпай, сөздерге құлақ салайық. Болғай мына келіншек аулымызға ылайық. Жаман жері болмағай. Иіліп түскен есігін үләйім қапа қылмағай. Қазанда майың қайнағай, құманда шай қайнағай. Бақыт күліп мұдамы төріңде бөпе ойнағай. Баяғыда ата бабалар айттырып қыз алыпты. Келіншектің бетін ашу ата бабамыздан қалыпты. Бет ашар деген карамат, айта берсең атма ат. Той деген бұл әдеулі қуанышты салтанат. Әммеңізге сөз таппадым, айтсам кеуілге жаққанын. Біріңізді мақтасам, біріңізге жағайын. Қабақ түйіп айтқанша әмудей толқып ағайын. Ал мына жерде аты түскен, аты түспеген ағайын, ауыр жеңіл сөз кетсе кешірімлі болайын. Иіліп түскен алтын босаған, әзелден пірлер жасаған, қыз патшасы Бейфатпа келіншек болып ол да оннан атлаған. Ал енді сенің босаған, бақыт інам етер саған, иібі сақлап хүрметтеп, иіліп түскен бүгінгі алтын босағаңызға жұп тәжім айлық. Бармын ба, енді бәрі жалған ба? Сағыныштан өртендім, жалғыз өзім қалғанда. Арзу, арзу, арзу. Дария сыймай анарға, ал мына дария сыймай анарға толып кеткен аралда қайыққа сыймай балықлар істесе балық зауытлар, пахтакешлер пахтасын қоярға жер таппасын, салыкешлер салысын планын артық орынлап, бесплатный берге жатсын. Қыткершілік жоқ болғай, жегенің майлы сөк болғай, ақлық шаулықларыңыз Айтбай аға құдайым шу жерлерде көп болғай. Бойсұнып халықтың салтына ибе сақлап тартына жиналып келген бүгінгі Қарақалпақстан Республикасының халқына жұп тәжім айлы келіншек. Баракелде, тойларың керек болсын, алыстан жақыннан келіп жатқан барша қонақтарымыздың қадемлері құтлы қадем болғай. Ал келіншек, саған айтайын, ұлы болсаң, қарағым, ал ұлы болсаң, қарағым, ілімпаз болып ер жеткей, ілімнің сырын ашқандай, сазенде болғай, құдайым, Шапақ бақсы Есжандай, летчик болғай, құдайым, парвазлап ұшсын хауаға, врач болса, ол да жақсы, ем бұйырар дауаға, ілімпаз болғай, құдайым, ілімді әлемге таратқай, академик болғай, құдайым, Нұрмахамбетов Мараттай. Көрмесем де көзбенен қарадым ашып тарихты, келінжан, енді айтайын тарих айтқан анықты: ең әуелі Адам атамыз Хауа енені алыпты, Мұхаммедке Әлишер күйеу бала болыпты, Хазіреті Бейпатпада бетіне ақ салыпты, жолы болып келіншек қыз алып, қыз беруді ата баба танытты. Соның үшін, келіншек, өткенлердің жолына жұп тәжім айле, келіншек, қуандырып мына халықты. Тойларың керек болсын, міне, көрімдіктің құрметті қонақтар, туған туысқан аға апаларымыз, алыстан жақыннан келіп жатқан барша қонақтарымызға әсте әсте міне хабар жібере берейік, естімей қалды деп өкпе күйне болып жүрмесін. Енді бірінші, екінші ауқатларымыз баршасы тартылып жатырған болса, жеп болған болса, қонақтарымыздың басы келіп бастап жатырыпты. Құрметті қонақтарымыз, туған туысқандарымыз, Айтбай ағамыз менен Жүзімгүл апамыздың шаңырағында ұлы той, міне, қатардағы ұлларын үйлендіріп, шаңыраққа келін түсіріп, той жасап жатқан екен. Тойларым, тағы мәрте айтамыз, тойлары тойларға ұласын. Дүнияның жоқ тұтқасы, ялғаншы дүние алдамшы. Ал дүнияның жоқ тұтқасы, ялғаншы дүние алдамшы. Туыры тұтсаң жолыңды, әзізге созсаң қолыңды, елдің көзі елеулі көтерер абырайыңды, жақсылық жерде қалмайды. Сабырлы бол, сақи бол, сабырлы менен сырлас бол, жақсылар менен жолдас бол. Жүйесін тауып сөйлесең, кеңге кеңдір бұл дүние, тарға тарлық қылмаса. Сабырлы бол, сақи бол, ағайынға жақын бол, туысқанға тату бол, панасызға пана бол, шарасызға шара бол. Жәрдемің тисе, аяма, қызметіңді міннет қылып, қайтымын қайтып сұрама. Қызықпа тегін ақшаға, көбейе береді машқала. Тек дүние бақыт болмайды, қуғанлар көп, жеткен жоқ, адамның көзі тоймайды. Әммеміз де қонақпыз, перзенттер ізін жалғайды. Өзіңнен өсіп өне бер, пәтия алғысты ала бер, ешқашан көплік қылмайды. Құлақ салсаң сөзіме, қызыл тастап ақ салдық, келіншек, сенің жүзіңе. Мешіт, қауым, тойхана, пірлі алтын босаға, ниет етіп сейіліп, келін боп түскен үйіңе жұп сәлем бер иілі алтын босағаңызға. Күнді бешір той тойлап, ал күнді бешір той тойлап, мал халыңды енеңе тастап кетпе, келіншек. Нөкіске барсаң, бағы бар, кино театр тағы бар, отопление ұрып тұр, қыстың күні жазы бар, ыссы су ма, мұздай су, водопроводлары бар, молоко, қатық нәмәлім, дүкенінде бәрі бар, соды, сабын, сары май, ақ май бар ма, ыржанай, іздегенің табылар. 8 сағат жұмысы, әзілігі көп, тынышы, проблема никак нет. Жас жұбайлар Нөкісте подружкам ұстап жүріпті, куда, каки, қай жаққа, маршрут даяр сол жаққа. 5 күндік дүние қош күнім, ел жұртыңнан кеш бүгін, давай ЗАГСтен өтейік, еншіңді ал ертерек, Нөкіске көшіп кетейік. Айлық деген мынадан, банясы бар, душы бар, сұйықлық бары ұрады ау, жеп жеңіл болып жүреміз тап толғандай анадан. Не қыламыз ауылда? Сиыр сауым, мал бағу құл қылады ғой адамды. Жабанда не бар терегі, табылмайды керегі. Жазда шықса пақтасы, шеңгел шығар ақбасы, пәшекілері шырмасып, гербицид сасыр, сап сасық. Күзде план толмаса, погодаға жаласы, прическалық ауыз шілгіріп, қолды бораққа тілдіріп, зачем минет күн түні, жастық дәуранды бүлдіріп? Нөкіске барсақ, біздер де жет етеміз сындырып, ай, басқа шығып, біздер де кетейік мына асик жанды алжастырып. Алматы, Шымкент, Астанаға, Москва, Ташкент, бас қалаға мына ауылымыздан күйеуіңді алып қашып кетпе, келіншек. Таза болғай табағың, тап мазалы болғай тамағың, қабақты үйіп шықпасын Айтбай ағамыздың үйіне күліп келген қонағың. Құрметтейік бүгін ата енені, құрметтейік ата енені, ең жақыны атаңдыр, ең жақыны енеңдір. Мына жерде жас үлкендеріміз келіп жатыр, міне, басына киіп тақияны, жастар үшін беріп жатыр бүгін пәтияны. Айтып кәптің мақұлын, алыс пенен жақынын таныстырып тұрайын. Ал меймандарымыз жиналған болса, иіліп сәлем беруді келіншектерден сұрайын. Құрметті меймандар, туған, туысқан, аға апаларымыз, барша қонақтарымыз әсте-әсте жиналып жатқан болса, енді міне күннің мына суығында келіндерімізді, қонақтарымызды жүдә бір іркіп тұра бермей ақ қояйық, ақыл насихатларымызды қысқартыңқырап бір сәлемнамаларымызға өтейік. Міне, келінді халыққа таныстырып, халықты келінге таныстырайық. Әуелен бар, міне, шаңыраққа тамыр салып кеткен, арамыздан ерте кеткен үлкен марқұм, марқұма аталарымызды, міне, апаларымызды бүгін шаңырақта қалдырмай жазып қойды ағайындар. Осы бабаларымыздың рухларын шад қылып, ісімлерін яд қылып, азғантай тынышланып, міне, үлкен аталарымызды, бабаларымызды бірме бір, атма ат айтып, бір еске алып өтейік, әзиз достар. Қарақалпақ халқында бір дана сөз бар: «Өлі сыйламай, ел байымайды», – дейді. Бабаларымыздың жолына, аталарымыздың жолына, міне, кім өтпеді бұл дүниядан? Құрметті әзиз достар, міне, кім өтпеді бұл дүниядан? Патша, бай, хан, бек өтті, шежіре, шешен, даналар, не бір палуан батырлар өтті. Ялғаншы бұл дүние, ялғаншы, алдай санау алғаншы. Кешегі көргенлер бүгін жоқ, көзді ашып жұмғаншы. Ең бірінші сөз басы, ал ең бірінші сөз басы қожалықтың жолбасы, қаншама жылдар өтсе де, яддан кетпейді тұлғасы, саялы гүжім шақасы. Сіздердей жас әулатлар сол гүжімнің шақасы. Үлкен, міне, марқұм атамыз, үлкен марқұм апамыз Шайхы үлкен атаға, Тойдық атты үлкен апаға рухларын шад қылып, жұп тәжім айлей бер, келіншек. Міне, шаңырақтың жолбасы үлкен бабамыз, міне, рухлар шат болсын. Бабаларымыздың, аталарымыздың ұллары, қызлары, ақлық шаулықлары, міне, Шайхы атамыздың, Тойдық үлкен апаларымыздың ұрпақлары, қызлары, балалары. Атамның аты, әжемнің аты шығып атыпты деп, міне, әкемнің аты шығып атыпты деп, міне, жүгіріп келіп атыпты. Құдай сыйласын, алдымызда аман болың. Бүгінгі тойларыңыз тойларға ұласқай. Қайсы бірін айтайын? Осындай ұлы беташар тойларда қай марқұмды айтайын, қай мәніге тартайын? Бәрі де сіздерге ағайын. Осындайда айтпасақ, естілемеген болар ма? Рухлары шад болып, шадлансай оларда. Үлкен марқұм апамыз Мәнігүл апамыздың рухларына, Құтым атлы үлкен аталарымыздың рухларына, Сере апамыздың рухларына, Рипназар атлы үлкен аталарымыздың, Тіллахан атлы апаларымыздың аруақтарына естеп естеп бір жұп тәжім айлей бер, келіншек. Рухлары шат болсын. Үлкен ата апаларымыз, міне, Мәнігүл апаларымыздың, Құтым атлы үлкен, Серегүл, Рипназар үлкен аталарымыздың, Тіллахандай апаларымыздың рухлары шат болғай, жатқан жерлері жарық, бір топырақтары торқалы болсын. Алдымызда бүгінгі балалары, рахмет, апа, құдай сыйласын, тойларыңызда қайтсын. Міне, туған туысқандарымыз алдымызда аман болыңдар. Ал, ағайындар, бұл дүнияға бір келген енді қайтып келмейді. Бұл дүнияға бір келген енді қайтып келмейді. Тірінің тірі қадірін өтпегенше білмейді. Піржанбай атлы ағаларымыз рухларына, Қалбай атлы ағаларымыздың аруақтарына жұп тәжім айлей бер, келіншек. Рухлары шат болсын, ісімлері һәмеше яд болғай. Алдымызда ұрпақлары, ұллары, қызлары, баршесі аман болсын. Піржан ағамыздың һәм Қалбайдай ағаларымыздың рухлары шат болсын. Ұлықтай балаларды айтпасақ, ұлықтай баланы айтпасақ, естімеген болар ма? Апа, тойларыңызда қайтсын. Ұлық қайныңды айтпасақ, естімеген болар ма? Рухлары шат болып, шадлансай оларда. Жасамай толық жасыңды, жасамай толық жасыңды, ұлық деген жігітке сұм әжел қайлардан асылды? Туған туысқанларың жүгіріп келіп атырыпты, көтеріп тасла басыңды. Рухларын шат қылып, ісімлерін яд қылып, маңлайың жерге жеткенше, ұлықтың бір өзіне жұп тәжім айлей бер, келіншек. Тойларыңызда қайтсын. Міне, бәріміз де пендеміз. Бәріміз де пендеміз, мұз үстінде сеңдеміз. Кімді ерте, кімді кеш, тілейміз тек кешінен. Әркім көре береді өзінің несибесінен. Үлкен, жасы үлкен аталарымыз алдымызда аман болсын, тойларыңызда қайтсын, ақсақалдарымыз алдымызда аман болсындар. Құда қаласа, осы жас үлкендеріміздің 100-ге шыққан, 110, 15, 20-ға шыққан тойларында төрт көз түгел сыманда музыкаға тастауын әммемізге нәсіп еткей. 90, 100 жастан да аса бергейсіз, ақлық келіндерді ақлық балаларға қоса бергейсіз, қартайдым деп налымай өше бергейсіз, кеуіл жастарыңыз қартаймасын, ағалар. Ал қайсы бірін айтайын? Марқұм үлкен ата бабаларымыздың қайсы бірін айтайын, қай мәніге тартайын? Арамыздан кеткен марқұмлар қары да бар, жас та бар, олар еш уақытта ұмытылмайды, атлары құлпы таста бар. Міне, Тұрдыбике атлы әжапамыздың орынлары бір бөлек, рухларын шад қылып, жұп тәжім айлей бер, келіншек. Арамыздан кеткен марқұмлар қары да бар, жас та бар, олар еш уақытта ұмытылмайды, атлары құлпы таста бар. Гүлшира деген қызымыз ұшты тату ұядан. Гүлшира деген қызымыз ұшты ғой тату ұядан, жаңа кемалға келгенде өтіп кетті бұл дүниядан. Рухларын шад қылып, ісімлерін яд қылып, Гүлшира бикешіңнің аруақларына жұп тәжім айлей бер, келіншек. Бұл дүнияға бір келген енді қайтып келмейді, тірінің тірі қадірін өтпегенше білмейді. Марқұм тағы да үлкен жезделеріміз Нөкіс районшы Базарбай ағамыздың рухларына, Тақтакөпірші жездеміз Мақсет ағамыздың аруақларына жұп тәжім айлей бер, келіншек. Бұлардың орынлары бір бөлек, арамыздан кетті ертерек, рухлары шад болғай, ісімлері һәмеше яд болғай. Ялғаншы дүние, ялғаншы, алдайсаң ау алғаншы, кешегі көргенлер бүгін жоқ, көзді ашып жұмғаншы. Ауылымыздың жасы үлкен би аталары Құнназар аталарымыздың, Айдангүл апаларымыздың да рухларына жұп тәжім айлей бер, келіншек. Рухлары шад болсын, ісімлері яд болсын. Қайсы бірін айтайын? Марқұм үлкен атаның қайсы бірін айтайын, қай мәніге тартайын? Мәулен аталарымыздың аруақларына, Балтабай жас үлкен аталарымыздың рухларына, дайы атамыз Сәдірбай ағаларымыздың рухларына, Бағдагүл атлы дайы апаларымыздың рухларына, қайненеңіздің үлкен дайы аталары Орынбай аталарымыздың рухларына, Базарбай атамыздың рухларына, Қуатбай ағамыз менен Қазақбай ағаларымыздың рухларына, Тұрсын атлы жас үлкен апа аталарымыздың рухларына жұп тәжім айлей бер, келіншек. Құдай сыйласын. Алдымызда мына кішкентай балаларға жәрдем беріп тұрыңызшы мына күннің суығында менен тұру жоғынан. Қалың қалың киімдер киіп тұрайық, қолдарыңызға перчатка болса, перчатка киіп тұрыңыз. Ал құрметті меймандар, туған туысқандар, тағы да бүгін, міне, қайын атаңыздың арамыздан ертерек кеткен марқұм бір топар достары бар екен, соларды да айтпасақ естімеген болар ма? Рухлары шад болып, шадланысқай боларды. Қайын атаңыздың арамыздан кеткен марқұм бір топар достары Арслан ағаларымыздың рухларына, Жаңабай ағамыздың рухларына, Камал атлы ағаларымыздың аруақтарына жұп тәжім айлей бер, келіншек. Рухлары шад болсын, ісімлері әмеше яд болғай. Ай жеткен айланбай, міне, айда кетіп баратыр, жылы жеткен жылыслап жылда кетіп баратыр, күні жеткен қайрылмай күнде кетіп баратыр. Әмір болса Алладан, үйленбеген жап жас қыз жігітлер бар, бұлар да кетіп баратыр. Кеткенлерден келе ешкім айланып қайтып келген жоқ, оларды ешкім білмейді, қайларға кетіп баратыр дейді. Тағы да, міне, қайын атаңыздың үлкен дайылары, бөлелері Бердімұрат аталарымыздың, Серегүл апаларымыздың рухларына, Тазагүл апа, Жолдас аға, Жағабай атлы ағаларымыздың рухларына да жұп тәжім айлей бер, келіншек. Міне, жас үлкендеріміз, міне, қайын атасының үлкен дайылары, бөлелері, арамыздан ертерек кеткен бөлелердің атларынан. Ай, саламат болсун. Ал энди, урматтуу меймандар, тууган туушкандар, ага апаларыбызга, келип аткан конактарыбызга бир саламнамаларыбызга өтөбүз. Энди алыстан, жакындан келип аткан барча меймандарыбыз, биздин мына Айтбай ага, Жүзүмгүл апа, тойлар оң болсун. Тойлар кылуу. Кичинекей балам тәуір, нормальный ма? Я, жакшы ма? А, болду, баракелде, рахмет. Ал энди Айтбай ага төрт кыла бошак ойдурган. Төрт кыла бошакты ойдуруп, мал семизин сойдурган. Коңурат, Төрткүл, Шоманайдан, Такта Каражык, Шымбайдан, Шаблауыл менен Боскөлдөн, Оракбалга келип салып Коскөлдөн, барлык жерлерден калдырмай мейманларды жыйдырган. Келген ар бир конакка арнап маллар сойдурган. Той табагынын алдына хүрмөт менен койдурган, міне. Айтбай атлы кайнатаңызга жұп сәлем айлы келіншек. Пожалуйста. Барекелде. О, Айтбай аға, банкіге салам, банк. Ой. Рахмет. Рахмет, рахмет. Ансамбль, рахмет. Сол тойларыңызда қайсың? Мына несі, мына қалта толып кетті ғой. Рахмет. Тойларыңызда қайсың? Рахмет. Көрдіңіз бе? Бүгін міне тағы да міне Жүзімгүл деймін, мына жерде анамыз бар. 9 ай құрсақ көтеріп, бейфатпаға сыйынған, зейнеден аппақ сүт беріп, алтын без таянған, түн ұйқысын төрт бөліп, қайта-қайта оянған, Бейфатпаның аңласы, күйеуіңнің ғарип анасы, қатты қиғын сөз айтса, сенікі жөнсіз демеңіз, Жүзімгүл дейді міне анасы, мақтамайман асырып, һәм қалмайман жасырып, жасыл көлдерді сыйлайды, аяғына басырып, Жүзімгүл атлы қайненеңізге төрт сәлем бер, келіншек. Ал, барекелде, пожалуйста. Жүзімгүл апаға төртеуі кетті, ал. Барекелде, рахмет, рахмет, барекелде. Саламат болсундар. О, мынау Жүзімгүл апаң шашуы ма? Астағфиралла, рахмет. Тойларыңызда қайсың? Мына балаларымыз, рахмет. Кішкентай балалар, ке, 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 ағдайлар. Мына балаларымыз, жинап алыңыз. Рахмет. Мына балалар, бә, мә, мә, мына шоколадлар ал, ағдай. Ойбай, саламат болсундар, барекелде. О, мына шашу кімнің атынан? Е, барекелде. Астағфиралла, тауыққа дәл шашқандай қылдым ғой, апа. Лақтырса бәрін пакетіменен. Өздерінен көрсін деп. Рахмет, алдымызда аман болың, сау болың. Тойлар қаласа берсін, міне. Айтбай ағамыз менен Жүзімгүл апамыздың қуанышына шерік болып келіп жатырған барша меймандар. Ал бүгін міне жастарға мұрындық ата сайлап қойыпты бүгін міне. Әбдіраман менен Гүлбахар бар Усманда. Барекелде, жастардың мұрындық атасы. О, кеулінде жоқ қапасы. Қарақалпақта абыройлы жігіт деп, Қарақалпақстанда абыройлы жігіт деп мұрындық ата қып сайлаған, ұл қызын жуып олар да шадыл тойды тойлаған, ықтиярлы елдегі жігітлердің біреуі, ұсыннан көзіне келгелі шәукілдеп жүрді жүрегі. Әбдіраман мұрындық атаңа, Гүлбахар мұрындық апаға жұп сәлем бер, келіншек. Ал мұрындық ата, мұрындық апалары, барекелде, бар ма? Барекелде, саламат болсын. Мұрындық атасы мен мұрындық апасы. Әбдіраман мен Гүлбахар жаңа Усманда жүріп еді ғой күніңмен. Былай өтіп, былай өтіп. Тойлар барек бола берсін. Тағы да үлкен аталарымыз бар Усманда міне. Иінінде ақ жаулығы, Құдайым беккен болғай саулығы. Үлкен жас үлкендеріміз. Барекелде, мына жерде адамға қарағанда ит көбейіп кетті ғой что-то. Айтбай аға, ауылдың адамдарын мына жаққа тұрсын, ауылдың итлерді ешкім шығарып қойды міне. Молодец. Үлкен ата атанған. Үлкен, не, кімнің аты? Я? Ойбай, ой, тойларыңыз да қайсың? Өздері қайда? Ай, болды, болды. Главный жүре берсін, жүре берсін. Мұрындық ата деген аты бар, главный. Ал аталарың ардақлы, сөйлеген сөздері салмақлы, ауылымыздың әдулі ақсақалдары ардақлы, Қуанышбай Жасылған ақсақалымыз бар міне. Ұлмекен деген апамыз бар Усманда міне. Әмет ағамызға, Амангүл апа, Несибел апамызға, Қалмұратқа, Рахман менен Зылиха, Амангелді Гүлнар аға, Қалыбек менен Кенжеханға, Анифаға, Полат деген туысқан ағаларымызға, Марат жеңгемізге, Юсуп ағамызға, Айткүл Айымкан апа, Базақ менен Қызларгүл, Бақыт менен Айпарша, Бейсек менен Гүлбахарға, Қосшанға, Айсұлуға, Алмаш менен Айтанға жұп сәлем бер, келіншек. Барша туған туысқанларға, басыма басына, атыма атына, барекелде. Ане, туысқан деген жақсы ғой, ұсындайда керегі, саз сәубетлі тойларда қол көмегін береді дейді, барекелде. Рахмет, тойларың берек бола берсін. Тағы да міне қайната, қайненеңіздің міне мұрындық ата, мұрындық апалары бар Усманда жас үлкендеріміз. Барекелла, үлкен ата атанған. Міне, туысқандар ма? Ағаларымыз алдымызда аман болсын, міне. Үлкен ата атанған, мийнетте болған қаһарман, ұлды өсіріп ұяға, қыз қондырған қияға, қазір хүрметлі пенсияда аталарымыз, міне, Кәрімбай ағамызға, Айтбике, Рахман атлы ағаларымызды қалдырмай, жұп сәлем бер, келіншек, бәрше туысқандарыңа. Барекелла. Тойлар мүбәрек бола берсін, тағы да жас үлкендеріміз бар усманда, әжапалар менен жезделер. Міне, мұрындық атаң атынан ба? Рахманның атынан. Барекелла, көрдік. Ай, саламат бол. Қане, қане. Рахмет, Айтбай аға, құтты болсын, оң болсын аға. Айтбай аға, оң болсын, күліп тұр. Тек шапан киген уақытта күледі бұл. Рахмет, құтты болсын, тойлар мүбәрек болсын. Ал сабырдан салмақлы сапасы, Асиктің, міне, жездесі менен туған апасы. Сенің болса, міне, жан апаң, қуанғанда қуанып, қиналғанда қиналған, үстіне асыл киінген, көрген адамдар сүйінген, әжапалар жұртты әр жақта, бірақ кеулі бұл жақта Алтын менен Сәрсенбайға. Ал Алтын менен Сәрсенбайға, Жұфарға, Құтлыбике менен Сағышқа, Айкон менен Мақсет, Нәзира менен Ордабайға, міне, жезделер ме? Рахмет, саламат болсын. Жездем зорға тұрған екен ғой, резко келді ғой. Рахмет, күніңмен осыларды айтуым керек екен ғой. Құр тұрған екенбіз ғой, әркім атын айт. Ең өтімді жерін айта берсін. Ал, сөйтейін, о. Міне, о, астағфирулла, жездеме? Астағфирулла, мұрты велосипедтің рөліндей болады. Астағфирулла. Қорқып кеттік қой, мына жақта біреу келіп қалды ма деп. Ана детский, астағфирулла, мына Айтбай ағамызға детский костюм беріп жатыр, не қылып жатқандар? А детский костюм жауған қойың да, астағфирулла. Бір иінінде қалып қойдық анау. А денесін білесің ғой Айтбайды. Иә, ізін айтайын, ізін айтып жіберейін. Ал мына Алтын менен Сәрсенбайға, Жұфарға, Құтлыбекеге, Сақышқа, Айкон менен Мақсет, мына жезделеріміздің кешегі дұрыс жақсы еді қойса. Назира менен Ордабайға, Шынар менен Орынбасарға, Зухра менен Байрамға, қатық менен Айранға деп қойса. Жұлдыз менен Саматқа, Соленый менен Таматқа алсаға керек болса. Қызылгүл, Гүлнара менен Сұлтанға, Усманда жезде әжапалар, міне, Сәрсенбай менен Абаданға, Дипломат менен Шабаданға деп қойса. Нәп біліп жазып қойды мынаны. Ақжарқын менен Досанға, Айсәнем менен Аманға, Индира менен Мұқтарға, Захира менен Қуанышқа, Айпара менен Нұруллаға жұп сәлем бер, келіншек, әне жезделер. Жезде ма? Рахмет, аға, көрдіңіз бе? Ой, бір тележка адам атын айттым ғой, астағфирулла. Бір совхоздың атын айттым ал. Рахмет, о, не деген жезделер, рахмет. Қанша, қанша, қанша деп ау, тойыңда қайтсын, тойыңда қайтсын. Ең санап алатын болды ғой деп жатқан шығар. Тойларыңызда баяғыда біреу айтқан екен, нан сорпа жейміз деп, қан сорпа болдық қой деп. Сондай болайын деп тұр. Ал тағы да баракалла, рахмет, әжапалар, міне, жезделер еле келіп жатыр. Мына әжапалар ма? Тойларыңыз да қайтсын, рахмет. Міне, көрдіңіз бе, міне, туысқан деген жақсы ғой, осындай да керегі дейді. Қорадағы маллардың садақасы кетейін, қосылып жатқан жастарға соған тілек етейін деп жүрген осы жезделер менен әжапалар ғой. Ал тағы да қайнаған, ал тағы да қайнаған, жүзінде шатлық жайнаған, қосылып жатқан жастардың келешегін ойлаған қайнағаңның алдында шонтаң нәзіп ойнамаң дейді. Қызметте, ізетте, міне, Сұлтанбай менен Наубахар деген абысынлар бар, Нәсиба бар, міне, Базарбай менен Замира. Келіншек, сәлем бермесең, келін деп сені тани ма? Дәулетбай менен Маяға, Әлімбай менен Тазашқа, Жолдасбайға, Усманда Нұржан менен Индираға, Айдос менен Ұлмекенге, Дауыт менен Айпашаға, Яқыпбай менен Тұрсынгүлге, Разаддин менен Рахима, Жақсыбай менен Бибіназға, Махмұтқа, Дәуран менен Нәубахарға, Бибіназ менен Сұлтанға жұп сәлем бер, келіншек. Yaxshi, yaxshi, болды, болды. Қазір енді, міне, рахмет, міне, әжапала, қайнаға абысындарды айтып жатырмыз. Қайнағаларды, әжапаларды айтып жатырмыз. Соң арасында, міне, рахмет, тойларыңыз да қайтсын, алдымызда аман. Мына тағы кетсем ба? Кім атынан? Ойбай, Сұлтан менен Нәубахардың атынан. Yaxshi, yaxshi. Ал рахмет, мына көрдүңүзбү? Ойбой, мына іштегі балдарымыз жүгіріп, менің атым шықты деп келіп жатыпты. Рахмет. Біздің енді Усманда, құрметті ағайындар, Айтбай ағамыздың арамыздан сәл ертерек кеткен тағы да бір жорасы бар. Жаңабай деген ағамыз бар екен. Мына айтып жіберейік деп жатыпты, құрметті ағайындар. Осындайдың арасында айтпасақ, естілмеген болар ма? Тағы мәрте айтаман, қарақалпақ халқында бір ажайып бір дәстүр бар: өлі сыйламай, ел байымайды дейді. Жаңабай. Yaxşı, міне Арсланбай һәм Жаңабай деп жатыпты, құрметті әзиз достар. Арамыздан ертерек кеткен осындай ағаларымызды айтпасақ, естілмеген болар ма? Рухлары шад болып, шадлансқай оларда, рухларын шад қылып, ісімлерін яд қылып, аты шыққан тағы да міне жас үлкен аталарымызға рухларына жұп тәжім айлай бер. Жаңабайдай жас үлкендеріміз, Арысланбайдай ағаларымыздың орынлары бір бөлек, ағайындар, рухлары шад болсын. Міне жоралары, достары кеулі толмай, қайта қайта келіп жатыпты, айттырып жіберейік, айттырып жіберейік, ағайындар деп жатыпты. Рахмет. Міне осындайда естіліп тұрған жүдә жақсы болады, олардың да міне бастарын бір көтеріп тастап жатқан шығар. Рухлары шад болғай, ісімлері хәмише яд болғай. Ұллары бар Усманда, қызлары бар, міне әкесінің атынан жүрген Усманда бәршесі жүріпті. Азиз достар, келіп жатқан меймандарымыз, жалғастыра берейін әсте әсте. Рахмет, тойларыңыз да қайсын. Рахмет. Ана біздің балалар, шаршап қалмаң, әй, жәрдемдесіп бір біріңізге, яқшы ма? Стульчикте отырасыз ба? Стульчик, көрпеше төсеп берейік пе, жатасыз ба? Қорқатын болып қой. Рахмет, рахмет. Ал енді дайылар қалай салса, егерде қалтаңды қақ айырар дейді. Усманда үлкен дайыларымыз Дәмегүл апамыз менен Алтын апа деген дайы келіп жатыпты. Барекелла. Ой, Дәмегүл деген үлкен дайың болады, Дәмегүл апа, Алтын апалар дайың болады. Айтбай ағамыз той берсе, шаңырақта бір апта бұрын тайын болады. Өз алдына пайына дайыларымыздың басма басына Дәмегүл, Алтын апаларды қалдырмай жұп сәлем бер, келіншек. Ал барекелла, рахмет, саламат болсындар. Ал енді тағы да меймандарымыз, бөлелерің бар екен. Усманда бет ашар деген бар салтымызда, ал бет ашар деген бар салтымызда, екі аяқта мына бөле тату деген бар халқымызда. Сол айтқандай, мына бөлелеріміз қалып қоймасын алдыменен артымызда. Мадамин атлы бөлелеріміз Ұлболсынға, Рима апамызға, Төремұратқа, Тайыр менен Қалбекеге, Тұрдыбай менен Клараға, Лалахан Айсұлуға, Махмұт менен Зүлейхаға, Төребай менен Наргүлге, Гауһар менен Лалаға, дайы бөлелер Усманда міне бәршесі Гауһар менен Лалаға, Панта менен Колаға, Алауаддин менен Зумратқа, Гүлбахар менен Гүлістанға жұп сәлем бер, келіншек. Ал бөлелері бәрше бөлелер, дайылар бәрше соң ішінде кетіп жатыпты. Құрметті әзиз достар, бүгін туысқандарымыз көп екен мына жерде, қалдырмастан жазып қойыпты, міне атлары шықпай қалмасын, өкпелеп жүрмесін деп. Міне ал жиенлерің келіп жатыпты. Усманда жиен тарықса, дайыға сүйенер деген нақыл бар. Саз сәубетлі тойларда бірін бірін мақұлдар дейді. Міне жиенлерің келді. Міне Бақыт пенен Тазагүл Бақбергенге, Дәулет пенен Азимаға, Абат пенен Паршаға, Абадан менен Сәрсенбайға, Индира менен Мұқтарға, Захира менен Қуанышқа, Аймұрат менен Райханға, Дәулет менен Амина, Бақтияр, Гүлназ, Даниярға, Ажинияз менен Ділфузаға, Сәрбіназ менен Пейшенбайға, Ділноза менен Ақсүнгүлге, Данияр менен Гүлмираға, Гүлсәуір менен Наурызға, Жанна менен Ерназарға, Мойнақшылар Бипсараға, Алишерге, Айсараға, Айдосқа, Мәдинаға, Нұртасқа, Айдана менен Диасқа, Усманда Баршын Жығагүлге, Сафарбай, Оразханға, Гүлзабира менен Есеннің құрметлеріне де бір жұп сәлем бер, келіншек. Ал барекелла. Ал жиенлер бар ма? Не деген жиенді айтып жатырмыз? Ал бар, ой, мына кішкентайлар ма? Бәрі жиен ба аналар? Ағдайлар, келе қойың, ағдайлар. Ана детскийлер 500 сомнан кетіп жатыр. Ал детский 500 сомнан, ана кішкентай детскийлер. Саламат болсындар, алдымызда аман болыңыз, құрметті ағайындар. Тағы да қонақларымыз көпшілік, қайсы бірін айтайын? Міне көп қонақтың ағайын, қайсы бір? Жиені бар, Данияр деген. Ойбай, қатынаспайтын жиендер, қатынаспайтын жиен Даниярдың атынан кетіп жатыр. Ал. Ал тағы да бар екен да, қайынлерің бар екен Усманда. Қайнысы, қайнысы деген қай кісі жан жағына қаратпай, сәлем берейік сұратпай, шашын майлап тараған, 5-6 мәртебе айнаға қараған, ажағам қыз алды деп, енді жол маған қалды деп, қызлардың қасқыр шағалы міне, Нәжімәддин деген қайнысы. Әмір менен Лераға, Едіге, Руслан, Нұрланға, Ерназарға, Еркінбайға, Сүлейман менен Қуандыққа, Азизбекке, Алиханға, Азатбекке, Артурбекке, Усманда, Әділбекке, ой, Сипатқа, Рашидке, Ахметке, Атабекке, Ақылбекке, Өпепекке, Гүлбекке, Шелпекке, о, не болып кетті мынау? Атабек, Замираға, Шарапатқа, Караматқа, бар Усманда. Мансура менен Бекзаттың құрметтілеріне де бір жұп сәлем бергелінше. Мына қайынлер ма? Қайнысы ақлық шаулықлардың атынан. Барекелді, рахмет, мына апаларымыз міне кеулі толмай қайта-қайта жүгіріп келіп жатыпты. Ақлықтың аматларынан беріп жатыпты міне, рахмет. Ал енді бикешін жіпектен кескен шүйкесін, бикешке тілің тимесін, әзірше бас иесең, ал әзірше бас иесең. Құда қаласа барлығын ұзатып, патлы көйлектерден киерсең. Мына Қаллыхан менен Медет бар. Үрлиманға, Наргизаға, Сабрина менен Маликаға, Альвина менен Көзжалға, Азиза менен Гүлшаққа, Зарина менен Маринаға, Тұрсынай менен Дили, Делфуза Нелюфарға, Жасмина менен Нұрсұлу атлы бикешілеріңе жұп сәлем бер келіншек. Ал бикешілері қайда? Рахмет, міне барша бикешілері, қайынлері қызметте һәм іззетте. Ал бір тойханамызда құда құдағайымыз бар, міне Қанназар деген құда бар Усманда. Ұлдай деген құдағай бар екенлі. Қыз алып қыз беріскен. Ой, қыз алып қыз беріскен. Бүгінгі құтлы тойыңда құшақ ашып көріскен. Құда құдағайлар тойханамызда жүріпті міне. Формалары келіскен. Рахмет, міне құда құдағайларымыз Ұлдай деген құдағайға, Қанназар атлы құдаға иіліп тұрып құблаға жұп сәлем бергелінше құда құдағайлар. Рахмет, мына құда құдағайлар бар ма? Не қыл дейді? Отыра берсін, келінді алып сол жаққа барамыз қазір. Ал тағы да міне қайын атасының мұрындық балалары бар Усманда міне. Ой, тойханамызда қайнатаңыз да бар екен, қайненеңіз де бар екен, қуанышты жоллары. Айтбай ағамыздың бүгін міне мұрындық қыз һәм мұрындық балалары Алик пенен Эльмира бар. Махат пенен Миргүл, Иньямин менен Гүлістанға жұп сәлем бер келіншек. Ал қайната қайненеңнің мұрындық қызлары, мұрындық балалары бар ма? Бар екен мұрындық балалар мен мұрындық қызлар. Рахмет. О, мына мұрындық балалар бар екен ғой мынау, иә. Иньямин бар Мұсылманда міне. Ал тағы да міне Асиктің бір бар дайылары бар Мұсылманда міне. Ер жігіттің болады үш жұрты бар келіншек. Өзінің жұрты күншілі, қайын жұрты міншілі, ең ішінде тәбірі дайы жұрты сыншылы. Ел тартады еліне, сәлем бер келіншек бәріне дейді. Дайыларды қалдырмай, Мәриям менен Бақтиярға. Асиктің дайылары міне, Мәриям менен Бақтияр, Алтын, Ұлбосын, Қадірбекке, Дәулет менен Нұрсұлуға, Гүлбахар менен Нұрхатқа, Мейіргүлге, һәм мына бөлелерім соның ішінде міне Қуаныш менен Гүлбахар бар. Жалғас, Мұстафа, Талайбек, Толайбекке, Гүлнара, Амина, Кенжегүл, Перизаттың құрметлеріне жұп сәлем айлы келіншек дайылар менен бөлелері. Қызметте бар екенлі. Ал дай бөлелер қайда? Тойларың керек бола берсін, бар ма? Айтпай мына басқа тойдың дәптерін беріп жібермедік пе? Что-то адам жоқ қой. Ал рай Қанлыкөл де елаттан келіп отырған жас үлкендеріміз бар міне тойханамызда міне. Әр елдің өз дәстүрі, өз алдына салты бар. Білімлі елдің әлбетте басқа елден парқы бар. Қанлыкөл деген елаттың ақ көкірек халқы бар дейді. Бақыт пенен Оралбайға, Дәрігүл, Тамара, Қатшаға, Абат пенен Ширинға, Замира, Азик, Насибаның құрметлеріне жұп сәлем бергелінше Қанлыкөлден келіп жатқан меймандарымыз ал. Барекелді, ал барша туған туысқандар айтып жатырмыз. Ал енді қиямет күні қоңсыдан дейді міне. Қоңсы қобаларымыз қалып қоймасын. Бүгінгі тойханамызды күтіп жатырған, жай-жайына жайғастырып жатырған барша қоңсы қобаларымыз қандай жақсы ауыл менен көшеміз. Қандай жақсы ауыл менен көшеміз. Осындай құтлы ауылда татулық пенен көшеміз. Той мереке жиынды қиыстырып, қиынды ойласық менен шешеміз. Ауыл ата қайнаған, ел қызметін атқарған, мал сойып, көш қылып, тандырға нан жаптырған қоңсы аға апаларымыз Тұрдыбай аға, Гүлбахар апа, Қошқар ағамыз менен тағы Гүлбахар апа, Жолдас ағамыз менен Сарбыназға, Медет менен тағы Гүлбахар, о, бес-алты Гүлбахар бар ау. Базақ менен Қызыларгүл, Салауат менен Гүлмира, Қоңырат менен Парвазға, Шүкір апамызға, Парахат Мансур аға, Роза апа, Исламға, Наурыз менен Нұргүлдің құрметлеріне жұп сәлем, айлы келіншек. Ай, барекелла, қоңсыларымыз, міне. Рахмет, тойларыңыз да қайсın бүгінгі, міне, атызлары атызлас, қоралары қоралас дейді хүрметлі мейманлар, туған туысқанларымыз. Ал енді қайната, қайненеңіздің, Айтбай ағамыз, Жүзімгүл апамыздың бір топар достары, құрбы құрдастары бар суманда. Айта берсек, бір бастан бәрі болады бір дастан. Айтбай ағамыздың жоралары келіп атыпты, барлығы жиналып қалмастан дейді. Парасат менен Ширин бар, Света менен Жалғасқа, Жұпар, Оралхан, Оразалы, Несибеліге, Аңсат менен Шайда, Бақтияр менен Мәриям, Тәжібай менен Гүлсараға жұп сәлем бер, келіншек. Ал қайнатаңыздың достары, құрбы құрдастары, барекелі, Усманда бар шығар, иә, жас үлкендеріміз, құрдастар ма, жоралары. Рахмет, тойларыңыз да қайсın бүгін, міне. Ал енді бүгін, міне, Айтбай ағамыздың коллективі Шоманай газ, Нөкіс газ бар суманда, Қожелі газ, бәршесі келіп атыпты. Коллектив бар суманда, сәлемнен бұл арам қалмайды. Ал сәлемнен бұл арам қалмайды, бет ашардың қадесін бәңкігенеге салмайды дейді. Жоралары ма, Айтбай ағамыздың достары, барша Шоманай газ коллективке, міне, Нөкіс, Қожелі газ коллективті қалдырмай жұп сәлем айлей бер, келіншек. Тойханамызда бұлардың да енді, міне, атма атына, басыма басына коллектив енді жүрген шығар, иә, біздің, міне, достары, құрдастары. Коллективтің атынан ба? Ой, Айтбай аға, қайта қайта жүгіріп келіп жатырсыз енді, ол сізден ам ұят болды ғой. Ал коллективтен алады ғой. Асиктің жоралары, достары, міне, қарбыз көрсе пышақлаған, қарбыз көрсе пышақлаған, ақша көрсе ұсақлаған, арақты ішіп тойып жүріп, жолда тұрған столбаны қатыным деп құшақлаған. Ой, сондай да жоралары бар екен, барекелі, көрдіңіз бе? А Асиктің бір топар достары, міне, Нұрнияз бар суманда, Ережеп тентек бар дейді, барекелі, тентек дейді, астағфирулла. Ережеп пенен Ділбар бар, Жәнібек пенен Себара, Рамазанға, Мирас пенен Азиза, Иньямин менен Гүлстан, барекелла, қашып келген жұмыстан Муса менен Жәмила, Қалдыбай менен Айпаршын, Алик менен Айзадаға жұп сәлем бер, келіншек. Бәрше достары, жоралары, рахмет. Міне, атма атына, басыма басына, құда қалесе, кешеден бері гулянкілерді сазлап жүрген, құда қалесе, кеште, Алла амалық болса, Қожелінің якка сарайын шаңқытатын жігітлер. Аман болыңлар, той сілердікі. Ал енді Асиктің өзі қайда? Міне, әрбір гаптың нұсқасы, әрбір гаптың нұсқасы, ұзын гаптың қысқасы, аспандағы айыңыз, ал сүйіп қосылған байыңыз Асиктің бір өзіне бір жұп сәлем бер, келіншек. Барекелді, көрдіңіз бе? Ой, Асик бермек қой. Ойбой, Асиктен ұят болды ол. Тойларыңыз да қайсın, Асик, болды, болды, рахмет. Тойларың да қайсın, алдымызда аман болыңыз, барекелла, сау болың, саламат болсындар. Ал енді, құрметті ағайындар, басқа ешкім қалып қоймады ма? Асиктің жораларына жігім айтып атпан. Главный, біздің мына аспазларды отдельно айтып өту керек, молодец, көз тимесін, ауқатлары жүдә зор болып жатыпты, міне. Ал біздің аспаз ағаларымыз бар, қолын майға батырған, қолын майға батырған, палау асса қатырған, аты мына бүткіл ауылға танылып жатырған, көрінбейді ғой мына аспаз аға. Құдай білсін, кімнің үйінде қаспақ жеп жатырған аспаз ағамызға да бір жұп сәлем бер, келіншек. Барекелла, рахмет. Аға, сіз өзіңіз астыңыз ба, мына бойыңызбенен ба? Молодец, бір зор болған, зор болған ауқат, көз тимесін. Рахмет, рахмет. Алдын кепкір қайда, кепкір? Астағфирулла, бір балыққа бара жатқан адамдай болдың ғой сен. Жақпай кетті ғой, балыққа кетейін десейші. Рахмет, алдымызда аман болыңыздар, барекелла, алдымызда сау болың, көз тимесін. Енді мына көзінше мақтағанымыз емес, әмме жеген шығар, ауқатлары зор болды, молодец. Рахмет. Ал енді біздің камерасы қолында, халық қызмет жолында һәммені суретке алдырған, Асиктің тойынан бүгін Айтбай ағамыздың шаңырағына бүткіл естелік қалдырған, шашы жоққа шаш қосқан, тісі жоққа тіс қосқан, міне, кемпірлерді жас қылған, сау адамды мәс қылған, бұл дүниядан түңілген, тап дүнияда тесік қапылғандай күттей тесікке үңілген камерашы балаларға да бір жұп сәлем бер келіншегі. Камерашыларды айтып жіберейін. Ай, бәрекелді. Ал енді, мына, құрметті әзиз достар, әзиз меймандар, кім деген? Ойбай, мына жаман жиен бар деп жатыр. Рахат деген баламыз бар, бәрекелді. Ал Шоманайдан келіп жатыр, халек етіп көлікті. Ал халек етіп көлікті. Бір Рахат деген жиен бар, Шоманайдан келіпті. Сәлемнен бұл арам қалмайды. Сәлемнен бұл арам қалмайды. А бет ашардың қадесін Рахат банкіге неге салмайды? Астағфирулла. Жиеннің құрметтеріне де бір жұп сәлем бер, келіншек. Рахмет, Рахат аға. Бар, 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 бар. Рахмет. Тойларыңыз да қайтсын. Міне, жиендерді көрдің бе? Осындай жиенді жаман жиен деуге бола ма? Дым жақсы жиендер ғой. Ой, ой, рахмет. Рахмет, саламат болсындар, бәрекелді. О, мына шапанды алып атқан қай балалар? Қайнаға ғой, қайнаға. Жиендер ма? Рахмет, көрдіңіз бе, біздің қайнағалар, рахмет, алдымызда аман болсын. Ал енді мына шаба шаптынбай шауып жүр. Ей, шаба шаптынбай шауып жүр, халықтың кеуілін тауып жүр. Қарақалпақстанды айланып той мерекелер сауып жүр. Көрімдіктің келіншек аз да болса болғаны, бұнан да артық айтуға мына қол менен аяқтың қатып тұрғаны, алдыңда тұрмыс толғанып, микрофонды қолға алып, зорды бердім дауысқа, сөз келтірдім нағысқа. Келіншек, сіздерден ілтимас, сәлеміңнен ауысса, а бетіңді ашқан маған да бір сәлем бер, келіншек. Ал, бәрекелді, рахмет. Мына апаларымыз келіп жатыр. Мына көшеден кім өтсе, бәріне шапан жауап береді екен мына. Бұяқта мода. Былай өтсе де шапан алып барады, былай өтсе де шапан алып барады. Рахмет, тойларыңызда. Ал енді, құрметті әзиз достар, міне, Айтбай аға, Жүзімгүл апа, Айтбай аға, сізге айтайын. Міне, тойдың мына жас үлкендеріміз бар. Тойдың 30 күнлік өкпесі, 40 күнлік қайғысы болады дейді, құрметті ағайындар. Бүгін, міне, Айтбай ағамыздың шаңырағындағы ұлы тойларда һәмменің атларын айтып жатырған екенбіз. Мына жерде бір марқұм қалып бара жатқан екен, айтып жіберейін. Бір марқұм қалып бара жатқан екен, бір айтып жіберейін. Міне, тұрар еді екі көзі телміріп, ал тұрар еді екі көзі телміріп, от жеместен күн жараға семіріп, бүгінгі сенің ұлы бақыт тойыңда жоқ болып кетті, көш болып бол желініп деп, кешегі тойға сойылған наһаң қара өгізге жұп сәлем бер, келіншек. Өгіз ғой. Рахмет, көрдіңіз бе, бәрекелді, ешкім қалып жатқан жоқ. Ал бәршесін айтып жатырмыз. Ал тек ана екі иттің аты шықпай қалды, болған Бобик пен Жоллы. Оларда ақша жоқ қой, айтпай ақ қояйыншы. Ja, біздің жиенлер бар деп жатыпты. Осы жиенлер, ой, осы жиенлерден құтыла алмадық қой. Ау, жазып бергеннің бәрін айтып жатқан. Руслан деген жиен бар, бәрекелді. Ал бүгінгі шаңыраққа жиенбіз, жиенбіз дейді. Руслан деген жиенбіз, жиенбіз дейді. Беташарда атларымыз шықпай, қай жеріміз кембіз дейді. А балақты кессең, жем болмайды. Руслан деген бала еш жерден кем болмайды. Маңлайың жерге жеткенше, Руслан деген жиенге шегініп тұрып кейінге жұп сәлем бер, келіншек. Ал, бәрекелді. Ой, Русланның атынан. Ой, Русланның атынан, бәрекелді. Ай, бәрекелді, көрдіңіз бе? Рахмет, саламат болсындар. Енді басқа ешкім қалмаған шығар. Русланды қайта-қайта айта бермей ақ қояйық осы. Руслан, болды ғой, кетіп қалды ол, қайтты ашуланып кетіп қалды. Рахмет, құрметті әзиз достар, әзиз меймандар. Біздің мына келінге, мына келіндерді мына суықта іркіп тұра бермей ақ қояйын. Енді тоңып тұрғаны белгілі болып тұрыпты. Бір пәтия беретұғын кім бар? Сәл күн жылы болғанда, құда қаласа, кешке шейін айтып тұра беретін едім. Ана үлкен ата береді, иә, пәтияны. Біздің, міне, Бозатаудай елаттан келіп жатырған үлкен семья, үлкен шаңырақ. Біздің, міне, Мақсым ағаларымыз келіп жатыпты. Міне, әр елдің өз дәстүрі, өз алдына салты бар. Білімді елдің әлбетте басқа елден парқы бар. Қарақалпақ елінде Бозатау деген елаттың ақ көкірек халқы бар дейді. Үлкен Мақсымлардың әулеті, ишанлардың әулеті, үлкен Мақсым ағаларымыздың шаңырағына жұп тәжім айлай бер, келіншек. Рахмет, міне, бозатаушылар. Пәтия беріп жіберің, аға. Аға, мына жерде. Мына стульчикти отырғызайын да. Кел, кел. Мына жерде отыр, отыр, отыр. Саяға ма? А, саяға ма? Саяда, сая деп тұрмын. Ажаға, сол жерде отырыңыз, аға. Бүгінгі балаларға, бір жастарға екі ауыз пәтияңды бер. Оған тойымыз болмағай, керімді құтылмағай. Қосмана екі баламыздың басы бар, қосылғанман қосалған төбешіміз шағады болмағай. Келешек болса қатты бақытты семья болғай, ата-ана туған туысқан елге халқы бір қадірлі белгілі балалар болғай. Осы бала ақыры салып жұманың көмегімен. Бай дәулетім бірге, пайғамбар бірге, ісімін тілден көзден аман сақтағай. Хата инаят болғай, пайғамбардың шұбар әулиелер кірам болғай, жолға қызыл жолдасымыз болғай. Жетім деген сөз балалар бақыты көңіл болсын, еш жаманнан көрмегенбіз, аман болғай. Меке бүгін ауылымыздың билері, қасабымыз, асабымыз, аспазымыз, қоңсы қома ер халқымыз, қызметші қызметшілер, қызмет ансамбль балаларымыздан кішкене бір той қыздырып жатыр. Сіздерден жақсы тойға жеткенге, еш жаман көрмегенбіз. Той тойға аман болғай, Аллах акбар. Амин, аға, рахмет. Жас үлкеніміздің ақ тілегі, ақ пәтиясы біздің міне шаңырақтың атынан, Айтбай ағамыздың атынан құрып пәтияға құрқолшы пәт шапан беріп жатыр. Құтты болсын, аға. Ой, Құдайым тойы болмағай, келін құтты болғай. Мадам қой өшпей болмай таратпаған келші, басы дәулет, малы пәлі қызмет дәурен бәйін болғай. Ой, Құдайым мүйеден тәңгі жаман көрмей, ақыл сал көз. Бай дәулетім берге, пайғамбар берекесін бір ысырын молы тілден көзін мансалағай. Хата инаят болғай, пайғамбардың шабат әулиеден керамат болғай, жолқалы жолдасымыз болғай. Жеттім деген сөз толымда той аман болғай. Балаларымыз өсіп өсіп ұлы сопа жаманнан көрмеген. Ауылымыздың мына билері, қасабымыз, аспазымыз, қоңсыбай ер халқымыз, мына ансамбль балалар Құдайым тойды қыздырып жатыр. Сіздер жақсы тойға жеткенге еш жаман көрмеген, аман болғай. Рахмет, әумин, аға, рахмет. Шапанлар құтты болсын. Алдымызда аман болсындар. Ақсақалымыздың ақ тілегі, ақ пәтиясы Құдайдың құлағына шалынып, Алланың дәргайында қабыл болсын. Жамылсаң жарассын құтыл шапаның, қадірін ұмытпаң зауық сафаның, пардозбенен өскей аппақ сақалың, әр талына ізет қосылып барар дейді. Біздің Мақсым аға, пәтия беріп кетің. Ана Бұзыстаудан келген мынау маған ба? Бұл пәтияны берген мен емес қой. Болды бұл ақсақал, о, мына ажағымнан ұят болды ау. Пәтия беретін біреу, шапан алатын. Ана Мақсым аға, келің де, аға. Біздің жас үлкеніміз бүгінгі балаларға, жастарға алғысты көп алған көгерер гүлдей, гүлдің маусымындай бостан табылмас. Қарғысты көп алған көгерер күлдей, күл орнынан қайт дәурен табылмас дейді. Тілеклеріңіз, пәтияңыз балаларға. Bismillahirrahmanirrahim. Ассаламу алейкум, құрметті тойымыздың мейманлары, қонақлары. Бүгінгі мінекей қадемлеріңізге Алланың нұры жаусын. Бүгін ағайын туысқан бауырмалар міне Айтбай ағамның сондай жақсы ниет тойына кеуілін ашып, тым тұстан, ұзақ жақыннан әмме мінекей тілегімізді айтайық деп, тілегім кеуілімізді білдірейік деп келдік. Әмменің бүгінгі дидарларымыз мүбәрек қылғай, тілеклерімізді Алла қабыл еткей. Сол мінекей тыныштық, қатыржемліктің, парақатшылықтың арқасында әммеміз шындай шырайлы тойлар тойлап жүре берейік. Мінекей жастарымызға Алла Тағала мінекей некелерін өмір бақи қылғай, бір біріне мехір мұхаббатлы қылғай. Дайым сол бір бірінен шерін шекер ұл қыздар несіп етіп, дайым сол Айтбай аға мінекей солардың жастардың қызығын көріп, табары жастарға шығып жүргейсіз. Кім әуес еткен болса, сондай тойларға жеткізсін. Мына тойды бастап жүрген Қарақалпақ ағамыздың міне сахара жұлдызы ләйім сол сондай барқалла халқымыздың жақсы ниет тойларының басында жүре бергейсіз. Күш қарумен, Аллаху акбар. Рахмет, рахмет, сау болыңыз, саламат болсындар. Алдымызда аман болыңыздар. Келген қадемлеріңіз бір құтыл қадем болсын. Құда қалесе, шапанлар құтты мүбәрек болсын. Көрдіңіз, жақсы Мақсым ағаларымыздың жақсы тілектері. Ал енді біздің келіндеріміздің уақытын алмай, қазір міне Нүкіске жүрейін деп тұрып, біздің таяқ ұстап тұрған. Солардан бір шешіп алың, яқшы ма? Мына ақ жаулықты мамасына беріп кетейін, біздің Жүзімгүл апа. Келініңіздің бетіне жабылған ақ жаулық. Маған бір жәрдемдесіп жіберсеңіз, мына балаларымыздың пайларынан беріп кетейін. Мына материалдар бір шешіп алсаңыз, иә? Келін, бүгін жүзім график, мынау шүйкілеп кетеді. Өзімне. Біздің ана балаларымыздың пайларын беріп жіберіңіз екеуіне, яқшы ма? Білмеймін, мына материалдардан соларға бере қояйық. Бір сағат болып тұрғанына тоңып қалды, мына қарай қатып қалды, қалтырап тұрыпты. Сөйтіп ішке барып, сол ішке барып, жақын жерлерге барып, ыссы ыссы шай ішіп алың, көк шай ішіп алың. Ооба, яқшы ма? Ақ жаулық ма? Апамыз қайда? Ай, Жүзімгүл. Ал, ал. Жүзімгүл апа, мынау келініңіздің бетіне жабылған ақ жаулық, соның қадесі ма беріп жатқаның? Рахмет. Мына құда қалесе, жаңа шапан жауған уақытта бір пәтия беріп кетесең деп айтып еді. Енді шапанды құр алып кетпей ақ қояйын, бір пәтия беріп кетейін. Жүзімгүл апа, құдайым пана бергейсің, адамға ақыл сана бергейсің. Ендігі жылдар тап осындай уақытларда келінжан осы шаңыраққа маған ұқсаған егіз ақылық бала бергейсің. Халқымыз абат болғай, егеніміз набат болғай, мына келіндеріңіз әр жыл сайын екі қабат болғай. Балаларыңыз шалқып жүрген нексияда, или екінші куплет бар. Ай, тұр, тұр. Балаларыңыз шалқып жүрген нексияда, қызларыңыз сүрлікпеген сессияда, халқым бархама тоқ болғай, көрмегендеріміз оқ болғай, етеклеріңіз ақылыққа толып, аузы басыңыз боқ болғай дейді. Үшінші куплет бар, айтып жіберемін. Амин. Аллаху акбар. Жарылқасын Жаппар, біздің үйде хақ бар деген. Амин. Хақ сатып жүрмін ғой. Ішке кіргізіп ала қояйық, бәрекелді. Рахмет. Ажайып қосықларымыз сіздер үшін болады. Біздің мына жерде Асиктің бір топ жоралары бар, достары бар. Саламат болсын. Және де достарымыз, давам етеміз тойханамызда Айтбай ағамыздың мұрындық балаларының құрметіне Дүниямен Гүлстанның аттарынан қосыларымызды және де давам етеміз. Мұрындық ұл қыздарының құрметіне және де тренд достарымызда давам етеміз, марқұм тойлаймыз міне. Айтбай ағамыздың мұрындық ұл қыздарының құрметіне. Ей, Жамзай. Және де қосыларымыз давам етеміз бақылау. Қасиетті достарым, құрметті достарым, давам етеміз бақылау. 95-тің жігіттерінің атынан бәсеке. Шашың сенің сұлу, сұлу, тарам, тарам. Қошамызға. Ал менің яман, яман сөзім бар ау айтатұғын саған. Бүгін анық той болады. Айтбай ағамыздың құрбы достары. Яман сөзім бар ау айтатұғын саған. Бүгін анық той болады. Қарам, қарам, сөзім түсіп тұрған шиен. Зор гүлдер бастанды одан кейін. Мұхаббаттан сұлы отыр мынау. Сен қарамасаң ярым, бірақ бірде жүзің түсіп тұр мынау шиен. Зор гүлдер бастанды одан кейін. Мұхаббаттан сұлы отыр мынау. Сен қарамасаң ярым, бірақ бірде. Хоппа! Эй! Міне енді ахуалыма қара, қара. Сен болмасаң, қара жүрек жара, жара. Сұлу етіп шаштарыңды тара. Қарамасаң болды.